Туугандар, жамаат, кандайсыңар? Көптөн бери мына момундай полноценный сменамды тартып, ролик кылып, контент кылып киргизе элекмин. Че-то момундай анча мынча рекламный роликтерден эле көрүшпөсөк, а так мындай көрүшө элекпиз. Мынакей, бүгүн чыктым, буюрса, сменаны бир көрүп берейин деп. Азыр өзүмдүн районумдагы самообслуживающий мойкага келип калдым. Влажный уборка кылып, ичин бир сыйра тазалап коеюн, анан кийин баштайлы. Ошол жумуш кандай болуп атат, эмне болуп атат? Честно говоря, акыркы бир аптадан бери иштей элекмин. Ошол ары болот, бери болот, күн өтүп кетет. Арендамды жаап коем, бензинимди чыгарып коем, ошентип эле кирип кетип аттым. Анан дагы жаңылыктардан айта турган болсок, туугандар, машинаны 14-июлга тапшырам деп таксопаркка чалып айтып койдум. 14-июль алып барып тапшырам. Андан ары эмне болот, кандай болот, билбейм. Жаңылыктар болуп, өзгөрүүлөр болуп кетсе дагы, сиздер менен бөлүшүп турам. Ошол каналга кош келиптирсиңер. Аты жөнүм Гүлжигит болот. Москва шаарында Яндекс Таксиде эконом тарифте иштейм. Баардыгыңыздарга орусча айтканда, приятного просмотра. Биз баштайлы, мойкага келдик. Видеонун башында адаттагыдай эле биздин сүйүктүү таксопарк Атаман таксопаркын сунуштайм. Парктын комиссиясы 2,5%. Акчаңыздар 24/7 моментально, эч кандай чектөөсү жок чечип алсаңыздар болот. Таксометрдин заправкасы бар, таксиге текшерүү, полный пакет документ жасалат, 2 саатка жардам берилет. Россиянын баардык аймактарынан кошулуп иштесеңиздер болот. Там эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, бүттүгү улап беришет. Сити Мобиль жана Яндекске кошуп беришет. Анан таксопарк, туугандар, ар бир ай сайын акчалай розыгрыш уюштуруп турат. Төмөндөгү телефон номерлерге байланышка чыгып, Гүлжигиттен, Аким Кежиден чалып атам деп, смело кошулуп жумушту кылып жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Видеону баштайлы. Ковриктер жууп бүттүм, тряпка менен салонду бүт арчып чыктым. Саат 12:54 өтүп атат. Азыр бир самса же бир нерсе жеп, кофе ичип, анан кийин примерно саат 1, 1:10 өткөндөрдө точно жумушту баштайбыз. Ошол. Здравствуйте. Здесь рядом, да? Павшинский бульвар. Поездка по Яндекс.Картам займет 5 минут. Пожалуйста. Все, всего доброго вам. До свидания. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен. Пожалуйста, убедитесь. 5 минутада келдик, туугандар. Могу Павшинский бульвардын тупигинде жилой квартал и плюс хостел бар. Бул, по ходу дела, дворго кирип кетип баратат, значит, жилец. Хостелге могу сыртынан эле кирсе керек. Ошол 239 рубль. Ай, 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 ай. Дальше топим, топ. У вас, наверное, вот это, да? Слева, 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 вот там первый. Вот это. С левой стороны, да. Запрос товара. Спасибо. Пожалуйста. Все. Также всего доброго вам, до свидания. До свидания. Хорошей ночи. 256 рубль. Кийинки заказ принимать этип алган болчумун без коэффициента. Коэффициент жок. Билбейм, пропускать этсем активность түшүп кетет. Ошол активностьти түшүргүм келбей эле заказдарды айла жоктон алып алам да. Можно? Да. Я к вам. Ничего страшного? Да нет, почему? Улица Твардовского. А куда-то в Строгино. Да. Поехали. 12. Я пристегиваюсь сразу, потому что я сам водитель. Это обязательно. Тем Вы не обижайтесь. Тем более в белом. В белом? Да. Бежевом. Бежевом? Да. В этот раз в бежевом. Все время люблю в белом, но в этот раз в бежевом. Как делишки у вас? Все. Разъеб, брат. Серьезно, ты красава, серьезно. Ладно. Очень приятно было с тобой поездить. Взаимно. Я тебе чаевые, кстати, закину, там Всё. что-то будет написано. Благодарю. Родный, еще разочек. Всё, Давай. до свидания. Приятного, кстати, всего поездки. Все. Пакеты не забудь. Да нахуй! Нефиг праздновать, да? Довез, ты и хуй с ним. Нахуй нужен. Все, давай, брат. Эй, жашоо. Көрдүңөр да, адамдар. Жыйылып. Мына ушундай кылып позитивный нотада общение кылып, хахатып келсе, действительно любой пассажир я зауважаю, да? Какой бы он состояниясында болбосун, кандай гана абалда болбосун, мамиле кылып, хахатып, мындай кылып келген эмне жетин, э? Туурабы? Айымдар жана мырзалар. Ошол. Дальше врубать этели, иштейли акчаларды. Так, кстати, буну мен канча алып келдим? Буну мен 400 рубльга алып келдим окшойт. Так, ооба, 400 рубльга алып келиптирмин. Ошол. Каждый раз, когда я сюда приезжаю, здесь разгружаю. Ну, то есть, вот у нас часто ДТП с таксистами, потому что многие думают, что мы должны поступить еще что-то. 99,9% случаев виновата машина. Конечно, трамвай. То есть многие просто думают, что это трамвай, машина — это одно и то же, ни хера подобного. Многие заблуждаются. Ну а здесь как сейчас со стороны МКАДа дорогу сделали, заезды есть? Ты имеешь в виду выехать? Не, выехать-то можно, вот где-то там еще был заезд. По-моему, нет. То есть Так, где-то здесь? Да, здесь. Все, А если пожалуйста. надо на МКАД, то прямо по прямой дальше. Ага, все. Всего доброго вам. До свидания. Заказдардын бардыгы мындай болуп атат. Могул Красногорск, Павшинская пойма, Строгино, Митино, деревня Липовые рощи. Булардын бардыгы между собой связаны. Жакын-жакын турушат. Бирөөсүнө 10 мүнөт, 7 мүнөт, 8 мүнөт, 5 мүнөт, 6 мүнөт, мына ушундай поездкалар болуп атат бардыгы. 12 мүнөттөн жогору поездка боло элек. Мынакей 5 заказ болду болуш керек, ооба. Азыр буга дагы келдим, подъезддин алдында күтүп атам. Бул деле ушул жерден могу эмеден МКАДка дейт, 6 мүнөт. Спасибо. Бул жерде. Да. Хорошо. До свидания. Всего, всего доброго вам, до свидания. 571 рубль болду, туугандар. 23 мүнөттө келип турбуз. Химкиге келдик. Пока заказ жок. И ооба, пока заказ жок. Акырын жолду көздөй чыга берейин. Здравствуйте. Куда Шереметьево? Ваш опор, да? Шереметьево где-то трамвай. Так. Выезд обратно, да? Так, окей. Так, у вас без багажа вы? Без. Так, куда едем? Внуково. А, в аэропорт Внуково? Так. У вас пересадка или? Да, пересадка. А. Так. Сейчас утро, вроде пробок еще не очень. Да, улица Восточная. Да. Одинцово. Да. Так, все, поехали. Ну и, короче, я в таком настроении вчера уснул и подумал, что все, я чат нового радио не ходок больше. Пусть они там сами общаются между собой. Напишет радио, он обиделся, да я не обиделся, мне, честно говоря, вообще все равно. Мне, да, хотя обиженный в другом месте. Мне все равно реально, но просто я общие наблюдения выношу вот так вот. Обида-то на что обиделся? На то, что Здравствуйте. Здравствуйте. Куда еще мне поехать? Я дошел до суда пока. А, у вас это, как его, не отобразилось, что там высаживать пассажира, потом приедет за вами? Нет. Оно, по идее, там отображается, что... Да? Да. Нету такого, да. А там... А, кстати, пассажиры везли, да? Да, вот пассажира А, высадили. понятно. Да, просто я смотрю это. А так зачем мне вас проезжать? Ну, я думал, может, посмотрел, поехал, но не поехал дальше. Принципиальная точка подачи, да? Да, может, скажет, поэтому. Уйку келип болбой калды, туугандар. Көздөр өзүнчө эле мындай болуп тырс тырс этип эле илинип кетип атат. Өзү негизи акыркы ай мындай ночко өтүп алган жумушка. Ночь иштейм, только ночь иштейм депчи. Күндүзгү күнү ысыктан, пробкалардан эме болгон үчүн ночко өтүп кеткем. Анан ночко өтүп, ночь иштеп, анан примерно саат 10-11, эртең мененки 10-11лерге чейин иштеп, барып жатып чай пай ичип, ой, барып чай пай ичип, тамактанып, анан жатканча 12 болуп калат. Мисалы, түшкү 12 деп коеюн, түшкү 12де жатам. Анан кайра эле саат 2де, 3тө, 1де, 4тө, 6да, 7де чалып ойготуп алышат тааныштарчы. Аны кылып бер, буну кылып бер, ал жака барып кел, бул жака барып кел, айтып кой, деп кой, келе бер депчи. Ошентип атып ойготуп алышат. Анан айла жок, кайра ночко жумушка чыкканда мына ушинтип көздөр илинип кетип, уйку сурап ошентип жүрө берем, уйкум бышпай эле жүрөт да. Азыр барам дагы телефонду өчүрүп туруп бир нормально уктайм, эркекче. Ушундай болуп кетти эркекчечи. Ошол баягы машинаны тапшырам деп жогоруда айтып кеттим. Буюрса 14 күнү кечкиге жазылып койгом. А мен болсо ночь иштесем, эртең 14 күнү түштө саат 12лерде эле алып барып берем го дейм. Же болбосо кечинде көрөбүз. Анан өзүмдүн майда чүйдөлөрүмдү бүт алып туруп рюкзакка салып басып келе берем. Ошон үчүн бул машинаны ким алам деген болсо, пожалуйста, баргыла таксопаркка, көргүлө, алгыла. Volkswagen Polo 2021 жылкы, автомат коробка, комплектациясы өтө деле бай эмес, өтө деле начар эмес, нормальный. Машина жакшы машина. Ошол, туугандар. Азыр үйгө барайын. Үйгө барып отдельно эсептеп бериштин деле кереги жок, мен силерге мындай эле эсептеп берип коеюн. Мынакей, баланс 4050 рубль дейт, 4050 рубль дейт. Ушул 4050 рубльдан өзүңөр эле мындай логический эле алганда эсептеп чыгарып алсаңар болот. Мисалы, 1000 рубль бул бензин, бирок бензинге куйган жокмун. Кечээки сменада куйгам. Бирок санай береличи, ладно, 1000 рубль бензин, 1700 аренда, 2700, 200 рубльга шаурма, так, дагы сок, алма салма алып атып, дагы 200, 400 рубль кетип атабы. Ошондо 2700, 3100, 3100, 900 рубль иштептирмин. Бүгүнкү сменама датасын деле, убактысын деле айтып коеюн. Четверг, 4-күн, 13 июль, 8ден 10 өтүп атат, таңкы 8ден 10 өтүп атат. Азыр негизи иштесем өтө. Иш нормально башталган маалда азыр барып жатып алам эми. Смена ошондой болуп жыйынтыкталып атат эми. Капа этпейсиңер, жаман көрбөгүлө, негатив сөздөрдөн алыс болгула, жазбагыла. Кыскасы, ошол, баарыңыздарга ассалам алейкум. Кийинки роликтерден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.